Адатта кылмышка шектүү жарандар сот залында отурчу. Сот онлайн режимине айланган соң аларды темир тор артында сурак берүүгө аргасыз кылды. Мунун баары эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу элдин саламаттыгын камсыздоо максатын көздөгөнү менен жактоочуларга ыңгайсыздык жаралып жатканын айтышат. Онлайн аргасыздын иши болуп атат да. Себеби ошол болгондо онлайн болгондо ошо кылмыш ишти кароо алдыга жылып атат. Бара түзөлүп атат, жакшы жагына кетип атат азырынча. Ал эми IT адисинин айтымында онлайн өтүп жаткан режимде бир топ жеңилдиктер да бар. Мисалы сот отурумунун иши алдыга жылып, ошону менен бирге эле сот кызматкерлери дагы Бишкекке барып окуудан өтүп убара болбостон онлайн түрдө билим алып жатышат. Онлайн сотто өткөрүү үчүн бардык шарттар каралган. Аудио-видео фиксация деп АВФ системасы киргизилди, жана ошондой эле АИС программасы киргизилди. Цифровизацияга карата. Ал эми пандемия учурунда мисалы соттор тиги подсудимыйларды бул жака алып келбей, СИЗОдон, ИВСтен алып келбей бул жака эмеден эле тартып сразу онлайн тартып көрсөтүп берип атат. Пандемия учурунда милициялар дагы тиги алып келе албай калышы мүмкүн. Ал эми ушул учурларда бизге наоборот пайда болуп жеңил болуп атат. Эгерде сот отурумдары онлайн өтпөй кадимки көрүнүштө өткөндө, анда сот жана адвокаттар оорубай калат деп эч ким кепилдик бере албай, соттор болбой калат болчу. Ошол үчүн дагы азыркы эпид кырдаалга байланыштуу онлайн өткөнү жакшы дейт эксперттер. Онлайн режимде бизде свет стабилдүү болбогон үчүн өчүрүүлөр көп, анан кийин кайтып светтин электричествонун кайтып жанганын күтүп калып атабыз. Да башка кыйынчылык бул деген ошол суроо бергенде, адвокат болобу, прокурор болобу суроо бергенде же сот суроо бергенде нар жак тарап жакшы укпай калып атат да, жакшы түшүнбөй калып атат. Эскерте кетсек, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы соттолуучуларды жана сот залдарына алып келүү аракетин COVID-19 вирусунун жайылышына жана пневмония оорусу күчөгөндүгүнө байланыштуу убактылуу токтоткон. Айымкан Исралы кызы Азам Будириков, Ынтымак.